Бишкектен топтолгон таштанды дал ушул полигонго төгүлөт. Жаз айында бул жерде тиричилик калдыктарынан электр кубатын өндүргөн заводтун курулушу башталган. Таштанды көйгөйүн чече турган ишкана Кытайдын 95 миллион доллар инвестициясына салынат. Борбор калаада калктын саны менен кошо таштанды дагы көйүп жаткандыктан Бишкек мэриясы инвесторлордон курулушту эртелетүүнү суранган. Акча каражаттар келип түшүп баштады бул жерге. Мына баарыңар көргөндө жумуш кызып жүрүп атат бул жерге. Hazır biz ıldı canından görgündü ofisler ucu kurulup başladı. Alcerde inşinyerlik jalpı sastavı gelip anan inşinyerler de o şehirge caygaştırılar. Bunların dolboru boyunca 25. yılı dekabr ayına çeyinde başladı. Birok özdörünün hareketi buna barınar gördünür. Bunda ıkçam ıkçam cürüzgün iştin alkağında bunlar bir yılda bütürüp eriz degen hareketini görüp açattı. Завод курулуп бүтсө күнүнө 100 тонна таштандыны кайра иштетет. Инвесторлордун айтымында ишкана 1 тонна акыр чикирден саатына 400 киловатт электр энергиясын өндүрө алат. Ошондо кубаттуулук суткасына 40 000 киловатт саатты түзөт. Бүгүнкү күндө курулуш иштери кызуу жүрүп жатат. Азыр биз жерди тегиздеп жатабыз. Ашыкча топурак полигонго кетет. Жакында каркасты тургуза баштайбыз. Жалпысынан бул жерде 500'den ашык адам иштейт. Алардын жүзү адистер, калганы өндүрүштөгү жумушчулар болот. Иштерди белгиленген мөөнөттө аткарууга аракет кылып жатабыз. Буюрса бир жылдан кийин ишкана иштеп электр энергиясын өндүрө баштайт. Тазалык ишканасы полигонго күнүнө 800 тоннадан ашык таштанды чыгарат. Быйыл биринчи жарым жылдыкта былтыркыга салыштырмалуу 25 000 тоннага көп тиричилик калдыктары төгүлгөн. Башкача айтканда таштанды полигону бул сыяктуу заводко муктаж болуп келген. Жыл өткөн сайын таштанды көбөйүп атат. Азыркы күндө күнүнө 850-900 тоннага чейин таштанды чыгып жатат. Бишкек шаарынын катуу тиричилик калдыктарын баарын тең ушу аркабызда турган полигонго ташыйбыз. Анан эң көйгөйлүү маселе бул бизде ошол автоунаалардын күндүз тыгымга туруп калган маселеси болуп атат. Ошон үчүн бүгүнкү күндө биз кечки саат 7'den кийин таштандыларды чыгарыңыздар деп элдин баарына суранып ошол саясат менен кетип атабыз. Курулуп жаткан ишкана Кыргызстандагы бул багыттагы жалгыз жана эң ири таштанды заводу болот. Анын ишке кириши менен калаанын таштанды көйгөйү жолго коюлуп, электр тармактарына жүктөм азаят деп күтүлүүдө. Ошондой эле жергиликтүү тургундар үчүн жаңы жумуш орундары пайда болот. Автандил Бактыбеков, Элдар Анарбеков, ЛТР, Бишкек.